Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. Назарыңыздарда Ford Mondeo 2018 жылғы машинаны жүргүзгөндөн кийин обороты ойнойт экен дагы. Газды тепсең, мисалы, реакция жок. Газды до конца теп атам. Реакция болсо жок. Машинаны айдаганда дагы секин кетет экен, эл. Бирок неме жок да, тяга жок. Мындайча айтканда заслонка ачылбай атат. Заслонка ачылбаган үчүн аба кирбей, машина кетпей атат. Бир 20-30 менен эле кетет да, мындайча айткандачы. Азыр диагностика кылып атабыз. Компьютерный диагностика кылып, себебин табып, диагностика коюп, алмаштыра турган жерин алмаштырып, Кудай кааласа результатын да чыгарабыз. Дроссельный заслонканы сигналын карайбыз. Кыймылдатып көрдүк. Сигнал берип атат, бирок кызыл сигнал бир аз башкача ойноп атат да. По идее мындай болбош керек эле. Түз кетиш керек эле да. Өзүнөн өзү да ойноп атат. Значит, замена дроссельной заслонки. Бул 2018 жыл экен. По-моему, Кыргызстанда чыгышы деле кыйын го дейм. Заказ берип, дросселди салгандан кийин да видео кылышты унутпашка аракет кылабыз.